Урматтуу телекөрүүчүлөр, кеч жарык Пирамида каналында акцент берүүсү, аны мен Сейил Карбекова алып барам. Саламатсыздарбы? Улуттук статистикалык комитеттин маалыматына ылайык, Кыргызстанда болжол менен 600 000 адам ар кандай категориядагы пенсионер болуп саналат. Пенсиялык система заманбап коомчулуктун жалпы өнүгүшүн өздөгөн бир топ факторлордон көз каранды. Буга байланыштуу пенсиялык система учурда калыптанып жаткан демографиялык, ошондой эле социалдык-экономикалык чөйрөдөгү өзгөрүүлөргө өз учурунда тийиштүү түрдө жооп кайтарууга муктаж. Өлкөдөгү пенсиялык камсыздоо системасында жүрүп жаткан реформанын алгачкы баскычтарынан бери бир топ уақыт өттү. Адегенде бул жылдар аралыгында аталган системада орун алган олуттуу өзгөрүүлөрдү байкасак болот. Бүгүнкү берүүбүздө биз мына ушул өлкөдөгү пенсия менен камсыздоо маселелери жана Кыргызстандын пенсиялык системасындагы реформалар тууралуу сөз кылабыз. Ал үчүн студиябызга конук чакырганбыз. Анда эмесе конук менен тааныштыра кетсек, Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун төрагасы Медер Ирсалиев. Саламатсызбы, Медер Эсенгулович, студиябызга кайрадан кош келдиңиз. Саламатсыздар. Анда эмесе маегибизди баштасак, ушул алгач эле Медер Эсенгулович, айтсаңыз, өткөн жылы социалдык фонд тарабынан аткарылган иштер тууралуу, алардын жыйынтыгына токтолсок, кандай мыйзам долбоорлор кабылданды? Рахмат. Эми 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча карасак, көп эле орчундуу иштер жасалды. Өзүңүздөр билесиздер, эң биринчиден ошол биздин социалдык фонддун иштеши, жалпы эле негизи өлкөнүн иштеши бул бюджеттин кабыл алынышы болуп эсептелинет. Ошол себептен биз былтыркы жылы 2018 жылдын бюджетин, социалдык фонддун бюджетин аткарылышын мыйзам өткөрүлдү. Андан тышкары 2019 жылдын бюджети бекитилип, алдагы мыйзам болуп өткөрүлдү жогорку кеңештен. Бул жерде мен токтолуп айта кетчү нерселер: бюджеттин аткарылышы мурунку 2018 жылды дагы, 2019 жылда дагы профицит менен аткарылып атат. Бирок ошол эле убакта чыгаша жагыбыз, киреше жагыбыз өссө дагы, ошол эле убакта чыгаша жагы да өсүп атат да. Мисалы 2019 жылдын азыр божомолдуу жыйынтыгы боюнча азыр аткарылышында 53 миллиард 860 миллион сом суммасында бюджеттин киреше бөлүгү такталды. Такталат да. Бул 2018 жылга салыштырмалуу 2 миллиард 800 миллиондон ашык көбүрөөк бул киреше жагынан. Же болбосо пайыз менен айтсак 105%дан ашыгыраак болуп атат да. Ал эми ошол эле убакта чыгаша жагыбыз да ошончолук өсүп атат. Чыгаша жагыбыз болсо, мисалы киреше жагыбыз 2 миллиард 800 миллиондон ашыгыраак болсо, чыгаша жагыбыз уже 3 миллиарддан ашык өсүш болуп атат. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Бул деген жыл сайын жанагы пенсиянын өлчөмүнүн жогорулашы, ошол эле убакта пенсионерлердин санынын өсүшү. Мисалы жылдын башына, 2018 жылдын аягында биздин божомол менен 650 миңдин тегерегиндеги пенсионер болсо, азыр жылдын жыйынтыгы менен 670 миңден ашып атат. Ошону жыл сайын бул баягы өсүш болуп атат да. Ошол себептен ошол бюджеттин аткарылышы, бюджеттин кабыл алынышы биз үчүн баягы мыйзамдардын эң маанилүүлөрү болуп эсептелинип атат да. Андан тышкары былтыркы жылы биз жанагы камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтери жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргиздик. Бул жерде жанагы эле тигүү тармагындагы иштеген жарандардын камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтерин биз азайттык, түшүрүү багытталды. Бул болсо, мисалы тигүү тармагында иштеген кызматкерлердин юридикалык жакты түзгөн кызматкерлер болсо, булардын камсыздандыруу төлөмдөрүнүн өлчөмү 27,25% менен болуп калган. Ошол эле маалда, точно ошондой эле иштеген категория, бирок баарыки өздүк жекече ишкер болуп иштегендердики болсо, ар бир региондун орточо эмгек айлыгынын 40%нан анан еще андан дагы 12%. То есть булар да азайтылган менен кабыл алынган да. Мунун кабыл алынганына деле бир 10 жылдын тегереги болуп калды. Ушул экөөнүн ортосунда бир айырмачылык болуп калган. Юридикалык жакты түзгөндөр көбүрөөк төлөп,
жеке ишкерлер азырак төлөп, ошол себептен көп буга чейин да көп сөздөр айтылып келген. Анан биз ошол багытта тапшырма алып, ушул тапшырманын үстүндө иштеп чыктык. Былтыркы жылы ошол өкөнү теңделди да. Бул болсо ошол бир эле тармакта иштеген эки жактын жүгүн бирдей кылып теңдеп, ошол биз жана көмүскөй экономикадан ошол тигүү тармагында жүргөндөрүн чыгарабыз. Же болбосо ошолордун продукциясын бири бирине конкуренттүү болуш үчүн деген жагдайда да болду. Мисалы Россия мамлекетине жүктөрүн же болсо ошол продукциясын, өзүнүн продукциясын жеткирип ошолорго алыш үчүн азыр биз ЕС'тин алкагына мүчө болгондон кийин алар баягы юридикалык жакты көбүрөөк талап кылат экен да. Бул да болсо ошол тармакты жүктөрүн бирдей кылып, бул жалгыз эле биздикинен болгон, камсыздандыруу төлөмдөрүнөн болгон жок, бул дагы еще салыкты да азайтуу болду. Биз мындай кыскача айтканда ошол бир тармакта иштеген жарандардын камсыздандыруу төлөмдөрү, салыктары дагы эки түрдүү болуп калган да. Ошон үчүн ошолорду тең дегенге алып бардык. Андан тышкары былтыркы жылы биз жаңы жанагы топтомолук компонентиндеги топтолгон акчалардын төлөө тартиби деген жобо бар. Өкмөттүн токтому менен бекитилет. Ошол токтомдорго өзгөртүү киргиздик. Биринчиден жылдын башында биз ошол төлөө тартибиндеги токтомдо суммасынын порогун көбөйттүк. Мисалы, мурун топтомо акчасынын топтомо компонентинде 27 миң сомдон ашык акча болсо, аны 3 жылга бөлүнүп калчы мыйзам боюнча. Анан аны биз ошол порогду 130 миң сомдон ашык кылдык да. Андан тышкары бул жерде дагы бир өзгөчөлүк киргиздик. Ар бир жаран жанагы мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу ипотека алганга биринчи төлөмдү төлөгөнгө первоначальный взнос деп коебуз го, ошону төлөгөнгө өзүнүн акчасы жок болсо, бирок топтомо компонентинде өзүнүн бизде топтолгон акчасы бар болсо, ошону алып кеткенге мүмкүнчүлүк бердик. Бул 50 миң сомдон ашык акчасы бар болсо, ошону алып ошол мамлекеттик ипотекалык компанияга акчасын которуу жолу менен кайсы банкка айтса, биз ошону которуп беребиз да. Ушундай мүмкүнчүлүк берилип атат. Бул быйылкы жылдын 1-январынан баштап күчүнө кирип атат. Андан тышкары баягы онкологиялык ооруларга акчаларын алып кеткенге мүмкүнчүлүк бердик. Канча акчасы бар болсо дагы ошону толугу менен алганга мүмкүнчүлүк берип атабыз. Анан инвалид биринчи топтогу майыптардын акчасы бар болсо, ошону алып кеткенге мүмкүнчүлүк бердик. Оорулар боюнча айтсам, бул эми жүрөк оорулары бар, жанагы рак ооруларынын да ушул сыяктуу ал жерде көп түрлөрү болот экен. Ошол түрлөрүнө жараша бул Минздрав аркылуу өтөт. Минздравтын баягы тастыктап ушундай оорусу бар дегендерди тастыктап бергенден кийин канча акчасы бар болсо, ошол өзүнүн дарылануусуна керектелүүчү каражат болуп калат деген ойдо болуп атабыз да, пайдасын тийип калсын деп. Бул жаатта ушундай жаңы деп койсок болот. Буга чейин мындай механизмдер жок болчу. Ошон үчүн ушундай механизмдер кирди. Андан тышкары ошол биздин жанагы топтомо компонентиндеги акчаларыбыздын мамлекеттик ипотекалык компанияга процентке бергенге алар дагы ошо биздин биз мисалы ошол акчаны только банктарга депозитке жайгаштырганга же болбосо мамлекеттик баалуу кагаздарга салганга гана механизмдер бар болчу. Азыр эми ошол өкмөттүн дагы бир токтому чыкты. Ошол токтомго ылайык ипотекалык компания дагы бизден акча алганга мүмкүнчүлүк болду да.
Анан эми андан башка өзүңүздөр билесиздер, бул 1 октябрдан баштап былтыркы жылы токтомдор чыгып, пенсиянын базалык бөлүгү көтөрүлдү, пенсиялык камсыздандыруу бөлүктөрү көтөрүлдү. Бул эми баягы мыйзам ченемдүү болуп 2016 жылы бул мыйзам кабыл алынган. Ошол мыйзамдын алкагында бул жылыга мыйзамды аткаруу болуп калат. То есть бул пенсиянын бөлүктөрүн индексациялоо тууралуу. Бул индексация болсо ар бир жылдын эмгек акынын өсүшүнө, анан керектелүүчүлөрдүн баасынын өсүшүнө байланыштуу болот да. Ошол өлкөнүн коэффициенттерин чыгарып, анан ошого жараша проценттер коюлуп, ошондон кем эмес болуп эсептелиниш керек да. Жогору болсо баягы бюджетке карата, мүмкүнчүлүккө карата жогорулатып койсок болот, но бирок андан аз болбош керек деген түшүнүктө болуп атат да. Негизги өзгөчөлүктөр, негизги мыйзам кабыл алынган мыйзам долбоорлору ушулар болду. Андан тышкары былтыркы жылы биз ошол жогорку кеңештин социалдык маселелер боюнча комитетте, это бул 18 жылы кабыл алынган жумушчу топ түзүлүп, ошол жанагы биздин тарифтерди карап чыгуу боюнча жумушчу топ түзүлгөн. Бул жумушчу топко баардык ошо депутаттар, өкмөттүк уюмдар, эксперттер, мамлекеттик органдардын адистери болуп аябай көп кишинин кирген. Бир жыл бою толук кандуу иштеп 5-6 жолу отурум болду, чогулдук. Андан тышкары региондордун баарын кыдырып чыктык өзүбүз. Акыркы отуруму ошол 2019 жылдын декабрында болду да. Бул боюнча азыр эми мыйзам долбоору даярдалып атат. Бул жерде баягы коомчулук деле, бизнес коомчулугу көбүнчөсү камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери чоң, көп деп келишет да. Ошол жаатын да, ошону түшүрүү максатында сөздөр каралып ушул жерде айтылып атат. Бирок биз да айтып атабыз, түшүргөнгө каршылыгыбыз жок, бирок ошол биз канча пайызга түшүрсөк бир определенный суммаларда бизде жоготуулар болот да, бюджеттин жоготуусу болот. Бирок ошол жоготуунун булактарын табышыбыз керек. Биринчи ошол булактарын таап, ошол жоготуулардын кайсы булактан ошонун ордун толуктайбыз. Ошондон кийин гана биз ошого барганга макулбуз деп, бул жерде эми жанагыраки жаш курамынан эрте чыккан пенсионерлер боюнча карап чыгышыбыз керек. Жалпы эле пенсиялык системанын ичиндеги болуп аткан бүгүнкү күндө иштеп жаткан мыйзамдардын баардыгын тең. Бул жерде өзүңүздөр билесиздер, 45 жаштан баштап 63 жашка чейинки жаш курак менен чыгышат да. Негизги бул жана бийик тоолуу районда бийик тоолуу шарттар менен ар кандай шарттар бар да. Негизгиси 63 жаштан эркектер жана 58 жаштан аял кишилер чыгыш керек. Бирок бизде аябай баягы льготный выход деп коебуз, баягы льготалуу көп берилип калган да. Мисалы жанагы эки эле айтып аткан ошол тарифтердин дагы түрлөрү бир 18-19 түрү бар болсо, ошол эле убакта пенсияга чыккандын түрлөрү дагы бир 30 чакты түрү бар. Ушундай көп мүмкүнчүлүк берилип кеткен да. Анан ал дагы ошол соответственно убагы келгенде ушул бюджетке көп нагрузка берип атат. Бул көп жүк алып келип атат да. Анан ошол жагын карап чыгалык деп, ошол жагын да каралып атат. Тарифтерди мисалы биз 5%ке түшүрсөк, мисалы баардык, биз 6 миллиарддан ашык, 7 миллиардга чукул акча бизде жоготууга учурайбыз. Эми көмүскөдөн ошолор ошол жылы эле, ошол күнү эле чыга калат деген кепилдик жок да. Жок дегенде 1 жыл, 2 жылдык убакыт алар көмүскөдөн чыгыш үчүн мисалы да. Ошондон мындай көп талкуу болду, талаш тартыш болуп атат. Анан азыр эми акыркы отурумда ошол бизге тапшырма берди, мыйзам долбоорун иштеп чыгып буюрса, быйылкы жылга өзүбүзгө ошондой бир максат кылып
киргизип атабыз. Бир мыйзам долбоорун иштеп чыгып, толук кандуу реформага барышыбыз керек деген сыяктуучу. Мисалы, аскер кызматкерлеринин пенсияга чыгуу укуктары, ошол эле убакта ошол аскер кызматкерлерине тең деп койгон министрликтер, ведомстволор бар. Ошолордун укуктарын кандай алып карашыбыз керек? Ушул сыяктуу нерселер каралат да бүгүнкү күндө. Бул мыйзам чыгаруу, мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу болуп аткан иштер да. Мына өзүңүз да айтып өттүңүз, октябрдан баштап пенсиялар жогорулатылбады. Анан ошол эле учурда коомчулукта мындай бир айрым пикирлер жаралды да, ансыз деле пенсиясы көп болгон жарандарыбыз андан да көп пенсия алып баштады. Ал эми пенсиясы аз болгондор аларга 200 сом, 400 сом дегендей эле кошулду деген сыяктуу айрым сөздөр айтылып жүрөт. Ушуга бир жооп алсак, бир тактоо иретинде. Туура айтып атасыз. Бул жерде пенсиянын өлчөмү мен дайыма ушул студиядан да айтам, башка жерден да, бардык жерден айтып келем. Пенсиянын өлчөмү эки гана нерседен көз каранды болот. Бул биринчиден эмгек стажы, кайсы жерде канча жыл иштеген, экинчиден айлык маянасы жана ошол айлык маянасынан социалдык фондко которулган камсыздандыруу төгүмдөрү. Анан өзүңүз билесиз, бардык коомчулуктар бүгүнкү күндө баягы конверт менен деген түшүнүк бар да бизде. Официалдуу түрдө төлөгөнү башкача, а калганын баарын конверт менен төлөп калат. Анан пенсияга чыга келгенде эле төлөмдөрү аз болуп калат, же болбосо стажы жок болуп калат дагы эле. 96 жылдан баштап, мисалы, эмгек китепчеге канча жыл жаздырып алса деле, эси камсыздандыруу төлөмдөрү жок болсо, ал стаж катары эсептелинбейт. Такыр. Ошону көп баары экибиздин жарандарыбыздын арасында коомчулукта кичине түшүнбөстүктөр болуп атат да. Ошон үчүн баягы төлөгөндөрүн жакшылап караш. Канчалык аз төлөсө, ошончолук аз чыгат пенсиясы. Анан бул мыйзамда ошол мисалы камсыздандыруу бөлүгүн, бул пенсиянын эки бөлүктөн туруп атпайбы? Базалык бөлүгү анан камсыздандыруу бөлүгү. Камсыздандыруу бөлүгү жанагы коэффициентке коюлуп атпайбы? Ар биринин коэффициентин ойлот. То есть керектелүүчү баанын өсүшү менен айлык акынын өсүшүнө жараша экөөнүн ортосунда коэффициент чыгат. Анан экөөнү кошо келгенде тигиге мисалы 10% десек, тигинин бирөөсүнүн пенсиясы допустим 5000 сом болсо, бирөөсүнүн пенсиясы 10000 сом болсо, 10000 сомдон экөө тең 1780 сомдон базалык бөлүгүн алышат. 5000 сомдон алып салсаңыз 3200 сом болуп атабы? 3200 сомго 10%. Анан 300 сом кошулуп атат. Тиги кишиники 8200 болуп атат. Ага 10%. 10% болгондо 800 сом кошулат. Эми ар бир бул мен ойлойм, бул эң калыс система болуш керек. Бул пенсия деген ар бир жаран өзүнүн төккөн, өзүнүн кошкон салымына жараша алыш керек. Баарыке Советский Союздун убагындагыдай баарына бирдей ал убакта баары иштечи да. Баары төлөчү. Ошон үчүн ошого жараша баарына пенсия чектелчү. А эми азыркы күндө болсо кичине башкачараак болуп атат. Ошол себептен ар бир жаран өзүнүн төлөгөнүнө жараша. Бирок биз мыйзам долбоорун, ушул токтом долбоорун жазып атканда биз ар дайым наоборот ушу аз алган пенсияларга көбүрөөк кошконго аракет кылып келатабыз. Жылга эле ошондой болуп келет. Себеби мисалы прожиточный минимум пенсионера деген бар, ошолдон пенсиясы ылдый болсо биз ага көбүрөөк кошулуп атат. Ошого тең дегенге аракет кылып коюп атабыз да, 350 сомдон кем эмес деп мисалы да. А негизи ага кошулган бир 50 эле сом кошулуш керек болчу. Мындай эсептеп көрсөкчү. А жок, биз андан кем болбосун деп мындан кем эмес. Анан беркилерге мындан үйдөкүлөргө мынча пайыздан болсун. Ошол система менен, то есть бул эки жакты тең, ошондо бирдей туура алып барганга шарт түзүлөт да. Рахмат. Мына ушул жана жарым айлыгын конверт менен алат же стажы эсепке алынбай калат деген учурларды айта кеттиңиз. Ошолорду учурда азыр мисалы үчүн азыр ошол салык төлөп жаткан салык төлөөчүлөр, камсыздандырылган жарандар мындай бир өз алдынча карап, өз алдынча көзөмөлдөп турууга бир шарттар түзүлдүбү?
Кантип биз ошону барып же соцфондко кайрылып биле алабызбы? Ушу мен бул жылдары иштеген стажтарым эсепке алындыбы деген сыяктуу маселелер. Бул жерде эми былтыркы жылы бул ошол өзүңүздөр билесиздер, 2 жылдан бери президентибиз бул санариптештирүү жылды, аймактарды өнүктүрүү жылы деп келедип. Ошого байланыштуу биз 2019 жылдын 1 июлунан баштап жана өздүк кабинетти ишке киргиздик. Бул өздүк кабинетте ар бир жаран бул жерде жаңы мыйзам долбоорунда өздүк пенсионердин өздүк кабинети деп ар бир пенсионерге ачабыз деген мыйзамда ушундай жазылган болчу, но бирок биз келечекке жакшыраак эме болсун деп ушу ар бир жарандын, то есть камсыздандырылган жарандын өздүк кабинети деп ачтык. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул ар бир каалаган жаран өзүнүн жана сиз айткандай жана мен айткандай конверттеги айлыктарын текшерип алса болот. То есть бул иш берүүчү канчалык ошону ак ниет менен төлөп атат, камсыздандыруу төгүмдөрү, айлыгы туура чектелгенби, ошонун баары тең ошол өздүк кабинетте турат. Бул өздүк кабинеттеги негизги биздин социалдык фонддун базасындагы маалыматтын баары тең бул купуя сыр маалыматына кирет да. Бул үчүнчү кишиге бергенге же болбосо алганга укук жок. Укук болбойт. Бул эң негизги, бул жерде көп айлык майналары бар, пенсиянын өлчөмдөрү бар. Мисалы миллиондогон төлөмдөр төлөп жүргөндөр бар, ушул сыяктуу нерселердин баары тең купуя сырга кирет. Жеке маалыматтардын коопсуздугу. Жеке коопсуздугун биз эң биринчиден болуп, биринчи маселе ошол жеке маалыматтын коопсуздугун камсыз кылышыбыз керек да. Бул үчүнчү киши же болбосо үчүнчү жак келип аны караганга же алганга укугу болбош керек да. Ошол себептен муну азыр биз өздүк кабинетке кирип маалымат алыш үчүн ар бир жаран, каалаган жаран бир жолу райондук соцфондко келиш керек. Райондук соцфондко бөлүмүнө келип, любой райондун жашаган жери болобу, иштеген жери болобу, же болбосо шаарга келип калса деле шаардан кайсы районго кааласа ошол районго барып, ошол жерден арызын жазып, өзүнүн паспортунун копиясы менен арызын жазып, арызын тышташ керек. То есть биз ошол кишкенин тастыктап алышыбыз керек да. Ошондон кийин анан биз ал кишиге телефонун жазып арызын бергенден кийин ал кишиге биз электронный телефонуна смс менен баяки электронный ошол код кандай болуп кириш керек, кайсы код менен кириш керек ошону жөнөтөбүз. Болду, интернет менен любой убакта. Анан азыр ишке киргенден бери канча адам катталды? Бүгүнкү күн 30 000 чукулап калды, 29 000 ашыгыраак киши катталды. Ошолордун баары тең каалаган баягы запросторун алып атышат. Бир айта кетчү нерсе, башында биз муну кичине баяки өзүбүз дагы коопсузданып жанагыраки эле коопсуздукту камсыз кылабыз деп башында кичине ар бир жаран убактысын кичине кармагандай болуп калдык. Азыр болсо бул онлайн режимге өттү. Түшкөндөн кийин ошол сразу ошол маалда алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Азыр андан тышкары буюрса жанагы телефон аркылуу алганга да мүмкүнчүлүктөрдү жазып атабыз. Эми телефон аркылуу деле алып караса болот, ал жерде эч жанагыатайын тиркеме деп ошол сыяктуу жазып атабыз. Бул дагы болсо ушул санариптештирүүнүн алкагында кудай буюрса бул да ишке кирет да жакын арада. Бул электрондук тутум аркылуу дагы кандай арыздарды тапшырса болот? Бул жерде дагы бир кошуп айтып кетчү нерсе, бүгүнкү күнү ушул жеке өздүк кабинет аркылуу 4 кишиге пенсия чектедик. То есть булар бир да жолу соцфондко келген жок. Ошол электрондук өздүк кабинетине арыз менен кайрылды. Пенсия чектөө боюнча болгон өзлөрүнүн ошол иш кагаздарын, документтерин баардыгын тең ошол электрондук түрдө тапшырды. Биздин кызматкерлер анын баарын карап чыгып, биздин базада берген тапшырган документ менен өзүбүздөгү база менен салыштырып, бүт баары туура келди, туура чыкты, эч кандай эме болгон жок. И автоматтык түрдө чектеп, кайра электрондук түрүндө жооп берип, азыркы күндө уже алып башташты.
Демек, пенсияға ең ыңғайлысы? Чыққанға, да, ең ыңғайлысы пенсияға чыққанға, андан тышқары жанагы эки өзүнүң камсыздандыруу төлөмдөрүн текшерип караганга, андан тышкары жанагы банктарга, кредитке справкалардын ошол электрондук жана QR код деп коебуз, ошол менен алып барып, ошол менен тапшырганга укук алышат. Бул жерде бардык маселе боюнча социалдык фондко кандай суроо талап арыз ушунун бардыгын тең ошол өздүк кабинет аркылуу үйдөн чыкпай тапшырса болот. Негизи ушул санариптештирүү жылынын алкагында дагы кандай иштер жасалды, дагы кандай иштер алдыда пландалууда? Бул жылы эми биз көп мамлекеттик органдар менен 9 мамлекеттик орган менен түндүк системасы аркылуу маалымат алмашканга жетиштик. Бүгүндө ал өзүңүздөр билесиздер, бизден алынчу кызматтын баардыгы тең ошо түндүк аркылуу жазалып жүрүп атат. Бул жерде мамлекеттик каттоо кызматы, саламаттык сактоо министрлиги, билим берүү министрлиги жана арки ФОМС-туку жер боюнча мамлекеттик агенттиги ушулардын баардыгы менен социалдык өнүктүрүү министрлиги ушулардын баардыгы менен бүгүнкү күндө биз ошол маалымат алмашуу боюнча электрондук түрдө түндүк аркылуу жазалып бүгүнкү күндө иштеп атат. Андан тышкары биз былтыркы жылдын декабрь айында азыр ошол маал 4 банк менен пилоттук проект жүргүздүк. Азыр банктар менен 8-9 банк менен жазалып бүгүнкү күндө 9 банк менен иш жүрүп атат. Мен жаңы эле бияка келердин астында бир банк менен кол коюп келдим. Бул жерде дагы ошондой эле жанагы онлайн кредитование деп коебуз банктардын. Ошондо ошол келген кардарды алар барып соцфонддон справканы алып кел дебей эле болгон арыздарын алып калып анан кийин анан бизге силерге билдирме түрдө электрондук түрдө суроо коюп биз кайра ошонун жообун бергенден кийин алар ошол кредит бергенге мүмкүнчүлүк болот. То есть киши банкка гана келет, кайра соцфондко же налогко же тияка бияка барбайт деген сөз болуп атат да. Муну жасап атабыз. Бул жерде дагы эле баягы коопсуздук маселеси. Коопсуздук маселесин ошол биз жылдын аягында бир эки айдай программабызды жасап чыктык. Азыр ошол кайсы банк ошол биздин программа менен интеграция кылып жазады, ошолор менен биз азыр келишимдерди түзүп уже иштеп баштадык. Негизи эле ушул санарип технологияларынын ишке кириши жарандардын жашоо шартын жеңилдетүү максатында кирип жатпайбы? Анан маалым болгондой ушул соцфонддагы пенсияга чыгуу тартибин жөнөкөйлөштүрүп документтердин топтомун азайтты деген маалыматтарды угуп жүрөбүз. Ушул жөнүндө да кененирээк айта кетсеңиз. Эми бул жерде чындыгын айтсак буга чейин негизги пенсияга керектелүүчү документтердики бул аз эле 5-6-7 түрү бар да. Если ошолор толук болсо бул паспорты, эмгек китепчеси, бул ошол эле убакта тиги аял киши болсо, эркек киши болсо аскер кызматында өтөгөндүгү тууралуу диплому, аял киши болсо жанагы балдарындын туулган жөнүндө күбөлүктөрү, ушундай эле документтер негизи. Анан көпчүлүк учурда ошолор жок болуп калат. Бизди жоготуп жиберет, табылбай калат, же болбосо ошол бир жерде иштеген стажы жок болуп калат, трудовойго жазылбай калган болот. Мунун баары тең 96 жылга чейинки маалыматтар да. Анан ошого келгенде ошонун тастыктоочу маалыматын чын эле ошол окуганбы ушул жакта дегендерди биз мурун ошонун баарын пенсионерлер өзүлөрү барып алып келчү. Азыр ошонун баардыгын тең токтоттук дагы, ошонун баарын кыскартып то есть ошол керектелүүчү же болбосо тастыктачу же жетишпеген кагаздардын баардыгын тең социалдык фонддун кызматкерлерине жүктөлдү. То есть биздин кызматкерлер өзүлөрү кат аркылуу жана электрондук түндүк аркылуу маалымат алганга деп
Андан тышкары пенсионерлерге дагы бир мүмкүнчүлүк бердик. Жаш курагы келгенге чейин, пенсияга чыкканга укугу келгенге чейин 6 ай эртерээк мөөнөттө келип, документин тапшырып, арызын берип койсун деген. Жаш курагы келген күнү чектеп, пенсиясын колуна бериш керек деген түшүнүк болуп атат да. Bunu az bugün köyünde bu işte açadık. Bardak regiondor şu öz üstün hizmet veriyor. En birinci 96 yılga çeyinki arkivtik aylık çöndüğü 5 yıllık malumat bulup pensiye açış için. Oşol aylık malumatlar da gana edinstitüsyonu şu pensiyonerleri özlerine akkirgeli de atavuz. Sebep degende algışlarga bu arkivtik malumat bir жолу bekar berilip. Anan al kişi özü kaysı uakta, kaysı yerde iştegenin, anan kança rubl aylık alçı ukenin, gö alçı, az alçı oşunların özü bilet. Oşun için özüne mümkünçülük. Özünüz barıp, kaysı yerde göyrek alçı, oşu periodları bak görberiniz deyip. A kalgan yetişpeген dokumentlerden bardan tem, bizdin kızmatkarları özleri toptop, özleri çektat. Негизги документтерден ошондо кандай кайсыл документтерди алып барыш керек? Негизги документтер бул паспорт, эмгек китепчеси, диплому, анан военный билет, анан балдардын көлү төрөлгөндүгү жөн, анан жанагыки 6 айлык, 60 айлык, же болсо 5 жылдык деп коёюн, 5 жылдык айлык майнасы жөнүндө архивтик маалымат. Негизги документ ушул. Анан ошонун бирөөсү эле жок болуп калса, анан мурун пенсионерди чуркатчубуз. Тияктан алып кел, мияктан алып кел. Азыр кайсынысы болгон документин тапшырат, жокторун биз өзүбүз тастыктап, өзүбүз тактап, анан өзү менен согласовать этип, ошо мына мунуңуз бар экен, мунуңуз жок экен, могул табылды, мына жооптору макул болсоңуз чектеп даяр. Демек ушул документтердин электрондук түрү болсо, анда аны деген өздүк кабинет аркылуу соцфонддун бөлүмчөсүнө келип отурбай эле кетирип койсо болот экен. Рахмат. Мына буга чейин да айта кеттиңиз, жанагы топтомо бөлүмүн пенсиянын топтомо бөлүгүн мөөнөтүнө мурда алуу боюнча тартиптер боюнча. Ошондо порогун көбөйттүк деп эдиңиздерби? Ошондо деген эгерде топтомо компонентинде 130 000 сом топтолгон болсо, аны бир төлөм менен алса болобу же кандай болот? Жок, бул жерде жана ден соолугуна байланыштуу болгон жарандарды айтып атабыз. Ошол канча сом бар болсо дагы толук кандуу алып кеткенге мүмкүнчүлүк берип атабыз. Ден соолук бул 20 000 болобу, 10 000 болобу? 10 000 болобу, 30 000 болобу, 150 000 болобу, канчасы болсо дагы ошону толук кандуу алганга, бирок бир жолу. Кайра-кайра кийин келип алганга мүмкүнчүлүк болбойт. Жанагыки ипотеканыкы деле ошол. Бир эле жолу төлөнчү нерседе бул. 50 000 сомдон ашык деп атканыбыздын себеби 50 000 сомго чейинки акчаны как первоначальный взнос катары алып барып төккөнүн мындай мааниси же болбосо кажети жок, ал эчтекеге жарабаган акча болуп калып атат, а бирок алып алган менен ал эмеси жок. Ошон үчүн 50 000 сомдон ашык болсо деп атабыз. Бул ипотечный компания. Ал эми жана ден соолугуна байланыштуу деген, мисалы азыр шунтирование, стендирование деп коет экен жүрөк ооруларына чалдыккандарчы, булар ошолор алып калса, булар ошол акча ага жардам берет, ал дальше ошо жашап кеткенге мүмкүнчүлүк алып атат. Акчасы жок болсо аны да жасай албай кала атпайбы. Ошол себептен ушундай ооруларды киргизип атабыз. Мисалы жана онко болезндердин первоначальный жаңы башталган бир стадиялары болот экен. Мен ал жерде бул медициналык терминдеги сөздөр экен. Ошон үчүн ошолорду убагында дарыланып калса кийин айыгып кеткенге мүмкүнчүлүк алып атат да. Ушундай ооруларды киргизип атабыз. Ошол кийин ошол акчасын алгандан кийин ошол дальше жашап кеткенге мүмкүнчүлүк алсын деген сунуш менен ушундайларды киргизип атабыз да. Азыр учурда ушул эки пункт боюнча кайрылгандар барбы? Азыр акчасын алгандар. Жок, жаңыдан кайрылып баштап атат. Бирок аз. Бүгүнкү күн акчасын алгандар боло элек. Бирок бунун механизми жана айтылгандай
Бул биринчи Минздрав аркылуу болгон тастыкталган документ, өзүнүн заявлениясы, өзүнүн формасы бар. Ошолордун баарын толтуруп ушундай болуп келиш керек. Ипотечный компанияныкы да ошондой эле. То есть ипотека госипотечный компаниядан барып өтүп, өзүнүн коюлган тартиптерин, тартиптерин өтүп, анан алар о бул кишиге бергенге болот дегенден кийин, анан мисалы акчасын кайсы банктан болсо ошол банкка которуп берип коёбуз. Ушул сыяктуу жолдору бар да, механизмдер. Анан азыркы күндө эми бул жаңы эле 10 январдан баштап күчүнө кирип атат. Ошон үчүн жаңыдан болгон үчүн көп киши азыр мындай массага кайрыла элек. Но бирок кайрылуулар болот болуш керек. Негизи ушул компонент, топтомо компонентти башка учурларда дагы мөөнөтүнөн эрте алса болот деген ошол боюнча айта кетсеңиз. Бул башка учурларда алса болот. Мисалы чет өлкөгө чыгып кетип атса, ар дайым жашоочу жанагы же болбосо каза болуп калса. Каза болуп калса мураскорлоруна бер. Бүгүнкү күндө 25 миллиондон ашык акча мураскорлоруна төлөнүп берилди. Ушу балдары, аялы, күйөөсү деген сыяктуу кимиси мураскор болсо, ата энеси ушул сыяктуулар алып атышат. Андан тышкары чет өлкөгө чыкса, анан пенсия убагына, пенсияга чектелип, пенсияга чыккандан кийин ошол бул жана порог бул пенсияга чыкканда гана алганга мүмкүнчүлүк да. Мисалы мен бүгүнкү күнү пенсионер болсом, пенсияга чыксам, менде 130 миң сомдон ашык акчам бар болсо, мен 130 миң сомду разовый алам дагы, калгандарын мага бөлүп бөлүп төлөп бериш керек. Же болбосо 130 миңго чейин акчам бар болсо, толук менен бүт алып кеткенге кааласам алып кетишим керек, жок каалабасам тура берсин десем тура бериш керек. А негизи ошол бүгүнкү күнгө чейин мен ошол топтомо компонентимдин топтомо эсебимде канча каражат топтолгонун билсем болобу? Жанагы эле өздүк кабинетке кирип, ушул жерде канча акчаңыз бар экен, ошонун ичинде канча негизги төлөмдөр болгон, анан канча жылдан бери үстөк пайыздар түшкөн сизге. Доход үстүнө доход түшүп келедип да, ошонун баарын ошол жактан карап алсаңыз. Анан маалым болгондой, былтыр өткөн жылы социалдык фонд бир нече улуттуу келишимдерге кол коюлду. Ошол келишимдер тууралуу айта кетсеңиз. Мисалы ошол эле Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында пенсиялык камсыздандыруу келишими боюнча. Былтыркы жылы бул өзүңүздөр билесиздер, эки Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден баштап ушул пенсиялык системадагы 5 мамлекеттин ортосунда иш башталган. Биз өзүбүз 2013 жылдан баштап Россия Федерациясы менен эң биринчи иш баштаганбыз бул багытта да. Бирок Россия Федерациясы тарабынан ошол маалда ушул экспорт пенсияга, пенсияны экспорттоо дегенге таптакыр болбой коюшкан. Аларга бул мындай эч кандай выгода алып келбейт деп алар такыр каршы болуп коюшкан да. Анан ошол бойдон жүрдү. Анан ЕАЭПке киргенден кийин, мүчө мамлекет болуп киргенден кийин уже баардык мамлекеттер киришкенде ушуну 3 жыл иштеп чыктык бул келишимди. 20 декабрда Санкт Петербургда президенттер жолукканда, 5 мамлекеттин президенттери жолукканда кол коюлду бул келишимге. Бул келишим эмнени түшүндүрөт? Бул жерде пенсияны экспорттоо болуп эсептелинет. Ошол себептен ар бир жаран ошол ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин арасында жүргөндө өзлөрүн генен как өзлөрүнүн граждандары сыяктуу болуш керек. Баардык иштеген мөөнөттөрү же болбосо баардык укуктарын баары ошо корголуш керек да, кенен жүрүш керек. Ошол сыяктуу эле товар оборотта ушундай свободный деген болгон түшүнүктө да. Анан бул жерде мүчө мамлекеттердин ортосунда келишимде ар бир өлкөдө иштеген жылдары эч жака жоголбош керек. Ошо кол коюлган күндөн баштап ар бир мамлекет өзүнүн ички механизмдерин иштеп чыгып жасап атышат.
бул жогорку кеңештен өтүш керек. Ратификациядан, как только жогорку кеңештен ратификациядан өткөндөн кийин толкандуу күчүнө кирет да. Ошол ар бир 5 мамлекет. 5 мамлекеттен эми. Азыр эми ал жерде жогорку комиссия, ЭЭБтин жогорку комиссиясы ошол кол коюлган президенттер кол коюлган келишимдин протоколдорун тапшырма иретинде жөнөтүш керек. Ошол кийин эле ал өкмөткө түшөт, өкмөттөн анан бизге биз уже жогорку кеңешке алып барабыз. Ошонун баары кол коюлуп толук кандуу иштеп баштагандан баштап анан күчүнө кире баштайт. Бул жерде пенсияны экспорттоо жөнүндө камсыздандыруу төгүмдөрү ар бир өлкөнүн өзүндө калат. Иштеген жарандар бул официалдуу түрдө иштеш керек. Нелегально деп коебуз го, аларга жарабайт. Ошон үчүн ар бир жаран ошо барып иштеген жерине өзүлөрү ошол официалдуу түрдө официалдуу отчислениясы кетсе ошонун баардыгы тең эсептелиш керек. Бир өзгөчөлүк бул ошол биздин сунуш менен кирди. Бул жерде буга чейинки иштеген жылдары ошол мыйзам күчүнө киргенге чейинки жылдарын биз стаж катары эсептегенге мүмкүнчүлүк киргиздик. Бул жерде көп жарандарыбыз кийин ошол жылдары акчасын эсептелбесе дагы жылдары эсептелсе стаж болуп бизге уже пайдасы болуп калат да өзүнө. Ошол себептен ошол стаж киргизгенге мүмкүнчүлүк алдык. Анан калгандарын болсо бүт ар бир мамлекет өзүнүн мыйзамдарына ылайык ошол жерде иштеген жылдар үчүн эсептеп туруп анан бизге которуп берип турат пенсиясын. Ошондо бул келишимге ылайык пенсия деген бир нече бөлүктөн туруп калат экен да анда э? Мисалы бир жаран үч мамлекетте иштесе мисалы 10 жыл Казакстанда иштесин, 10 жыл Россияда иштесин, анан 10 жыл Кыргызстанда иштеп атат. 30 жыл иштеп, анан жаш курага келди, пенсияга чыгат. Ошол чыкканда Россия мамлекети өзүнүн мыйзамдарына ылайык 10 жыл үчүн эсептеп берет. Казакстан өзүнүн мыйзамдарына ылайык 10 жыл үчүн эсептеп берет, биз өзүбүздүкүн эсептеп беребиз. Ошондо анан экөө кошуп которгондон кийин экөөнүкүн үчөөнү кошуп анан биз колуна анан өлчөм пенсиянын өлчөмү пенсиянын өлчөмү чыгып колуна төлөнүп берилет да. Ал эми жанакыл жаш курагынын айырмачылыктары ушул маселелер кандай чечилет? Жаш курагынын айырмачылыктары пенсияны кайсы мамлекеттен чыкса ошол мамлекеттин мыйзамына ылайык гана чечилет. Мисалы бизден Кыргызстандан келип чыкса Кыргызстандан 63 жаш эркектер 58 жаш аялдар. Мисалы Россиянын жараны болсо деле бирок Кыргызстандан пенсия чыгып атса анда ал жок ал Россиянын жараны болсо бизден чыга албайт. Ал себеп жарандыкты кайсы мамлекетте болсо ошол жактан чыгыш керек да. Ал бизден өтүп бизге туруктуу жашап калса анда бизден чыкканга укук алат. Тияктан пенсиясынан баш тартыш керек да. Анан анда биздин мыйзамга ылайык жаш курагы 63 жаш менен эсептелинет. Демек биздин Кыргызстандын жарандарыбыз Россия мамлекетинин аймагында иштеп жатса пенсияга чыкканда ал деген Кыргызстандын мыйзамы менен чыгат да, ошондо. Ооба, ооба. Андан тышкары биз бул ЭЭБтен тышкары Турция мамлекети менен дагы ушундай кол коюлган. 2018 жылы бул мыйзам долбоорунда 2019 жылы өткөрдүк, но бирок Турция мамлекети бүгүнкү күндө алардын ички ратификациясы бүгүнкү күнгө чейин бүтпөй атат да, бүтсө ал дагы күчүнө кирет. Бул дагы кол коюлуп иштеп чыкканда ал кандай механизм боюнча пенсия чегерилет? Бул дагы эле точно ошол эле жанагы ЭЭБтин алкагындагы сыяктуу эле чегерилет. Бирок Турция мамлекетинде иштеген жарандарыбыздыкы мындай более кичине кененирээк деп айтсам болот. Ал жерде жанагы ооруп калса төрөсө ошолордун баардыгы төлөнөт да өзүлөрүнүн мыйзамдарына ылайык. Анын баары тең кайра бияка келгенден кийин алар кайра бизге экспорттоп берет. То есть бул жерде баардык жагынан социалдык коргоо маселеси баардык жагынан каралган да. Турцияныкы, Россия жакта, биздики азыр только пенсия жаатында гана болду, экспорт пенсия. Башка мисалы жанагы больничный деп коебуз дейби, ушулар боюнча пока андай вопрос каралган жок да. А Турция мамлекети менен бул толук кандуу баардык социалдык коргоо маселеси бүт баары каралган, ошонун ичинде пенсия да каралды да толук кандуу. Андан тышкары Корея мамлекети менен түзүлгөн, Кореянын топтомо гана фонду бар, ошол топтомо фонду менен түзүлгөн келишим.
бүгүнкү күндө 18 киши акчаларын кайтарып алышты. Уже өзүн бияка келген жарандарыбыздын бардыгы тең. Өзүңүздөр билесиздер, биз Сауд Арабиясы менен барып, Сауд Арабия королдугу менен барып жолукканда биз аяк менен да азыр меморандумга кол коюп келдик. Бул меморандум биринчи бардык өлкө менен байыркы биринчи меморандумга кол коюлат экен. Андан кийин анан меморандумдун алкагында анан биз уже иштеп жакыныраак иштеп баштадык. Италия мамлекети менен жазышып атабыз бүгүнкү күндө. Булар дагы аябай кыйынчылыкты түзүп атат. Жооп кеч келип, келбей ушундай менен жүрүп атат. Грузия мамлекети менен бүгүнкү күндө тоже меморандумга кол коюу астында турат. Негизги багытта иштеп аткан жумуштар ушулар да. Негизи эле ушу биздин Кыргызстандагы пенсиялык системасындагы реформалар тууралуу бир аз сөз кылсак, алар качан жана кантип башталды эле? Эми биринчи реформалардан болуп бул 96 жылы бизге жанагыки жеке эсепке алуу компоненти кирген. Бул эң биринчи реформа деп койсок болот. Муну азыр баардык өлкөлөр өзгөчө СНГ өлкөлөрү айтып келе жатышат. Жакында эле бизге ушул Өзбекстан мамлекетинин Өзбекстан Республикасынын ушул пенсиялык фондунун өкүлдөрү келип кетишти. Алар менен да биз 18 жылы кол коюшканбыз. Өзүңүздөр билесиздер, буга чейин мисалы Өзбекстанда иштеп келген, жашап келген жарандардын маалыматтарын алыш таптакыр эле мүмкүнчүлүк болбой калган. Жооп келчү эмес. Азыр ушул меморандумга кол коюлгандан баштап 1-2-3 жумага жетпей жооптор келип атат. Ушу жарандарыбыз кармалбай чектелип атат буда. Анан ушул Өзбекстандын пенсиялык фонддун өкүлдөрү келип ушулар айтып атышат, ушу реформаларды туура убагында баштаган экенсиңер. Бул негизи жеке эсепке алуу системасы жана алки ар бир жарандын акча каражатын өзүнүн эсеп счетунда көрсөтүү, кармоо ушунун баары тең ушул биринчи 96 жылы кирген. Андан кийин реформалар бул 2010 жылдары эң негизги реформа болуп топтомо компоненти кирген. Топтомо компоненти 2010 жылы кирди. Андан тышкары негизги кийинки өзгөрүүлөр болуп 2014 жылдары болду. Бул 2014 жылы жана социалдык фонддун өнүктүрүү концепциясын кабыл алдык. Анан эми буюрса биз жанагыки мыйзам долбоорун толук кандуу иштеп чыксак, бул дагы чоң реформа деп мен жекече коем, иштеп чыксак бул дагы чоң бир өзгөртүүлөргө келет да. Рахмат, Медер Исенгулович, программасынын аягында сизге эркин микрофон сунсак, тере көрүүчүлөрүбүзгө болгон каалоо тилегиңиз, балким пикириңиз, кайрылууңуз болсун. Мен могу жерде бир кошумча айтып кетчү нерсем бар эле, ошону дагы койсок. Бүгүнкү күндө ошол санариптештирүү жылы алкагында биз жанагыки пенсиянын төлөө жана көзөмөлдөөнү электрондук түрдө өткөрдүк. Бүгүнкү күнү бүт республика боюнча пенсиялык иш кагаздардын базасын түзүп бүттүк дагы. Эми ошонун баары тең биз онлайн режимде көрүп турганга мүмкүнчүлүк түзүлө баштады. Эки райондо, Балыкчы менен Аламбин районунда ошол пилоттук башталган болчу. Бул азыр жыйынтыгын берип атат, буюрса жакшы иш менен барып атат. Бул дагы болсо биз ушул чоң иштердин бири болду да былтыркы жылдын ичинде. Теле көрүүчүлөрүбүзгө болгон каалоо тилегиңиз, кайрылууңуз. Теле көрүүчүлөргө каалоо тилек. Баарыбыз тең ошол пенсиянын курагына, пенсияны алган жаш куракка чейин Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин, анан ошону дагы ошончо жыл пенсияны алганга мүмкүнчүлүк берсин көбүрөөк.
Чоң рахмат, Медер Эсенгулович, студиябызга келип, кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн дагы бир жолу ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин берүүбүз ушуну менен аяктады. Акцент программасынын ушул жана башка чыгарылыштарын Пирамида Чекит Кейджи сайтынан жана социалдык тармактагы расмий баракчаларыбыздан көрсөңүздөр болот. Эске салсам, бүгүн биз Кыргызстандын пенсиялык системасындагы реформалар, өлкөдөгү пенсия менен камсыздоо маселелер жана өткөн жылдын социалдык фонддун ишинин жыйынтыгы тууралуу сөз кылдык. Кийинки эфирден амандашканча, сак саламатта туруңуздар.